күнүн 12-октябрда президент Алмазбек Атамбаев Ош шаарындагы футбол федерациясынын академиясынын ачылыш аземине катышты. Чогулган эл алдында сүйлөгөн сөзүндө президент шайлоодон эч бир талапкерди четтетпөө үчүн борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү менен сүйлөшүүнү өзүнүн администрациясына тапшырганын билдирди. Мамлекет башчы кандай болгон күндө да шайлоону өткөрө турганын, эл өзү татыктуу президентти шайлап аларына ишенерин билдирүү менен элди ынтымакка чакырды. Мына президент катары мен мына акыркы иш чараларымдын бири кийин албетте жараң катары келем Ошко. Менин президент катары айткан керезим: Оштуктар, ынтымакты сактагыла. Эки жолу Кудай кечирди, үчүнчү жолу кечирбейт. Алдын ала жанагындай бузукуларды ордуна коелук. Биз азыртан ачык айтайын, 10 чакты киши азыркы күндө камалды, дагы камайбыз. Бирок өзүңөр дагы ынтымакты сактагыла. Фарук Закировтон үйрөнгүлө, урматтуу Мирзиёевден үйрөнгүлө. Албетте мен ойлоп турам, азыр мага да ишенип калыгар. Кээ бир башка бир мамлекеттин президенттерин укпай, өзүңөрдүн президентиңерди уккула Атамбаевди. Кыргызстандагы эң ири спорт аянты болгон футбол академиясына белгилүү футболчу Асылбек Момуновдун ысымы ыйгарылды. Футболчуларга спорттун чеберчилигин кылдат өздөштүрүүгө түзүлгөн шарттардан сырткары жатакана менен да камсыз кылуу мүмкүнчүлүктөрү каралган. Буга кошо мончо жана бассейндерге чейин ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Мыкты шарттарды өзүнө камтыган академия 3 гектар аянтты ээлеп 6 жаштан 18 жашка чейинки өспүрүмдөрдү кабыл ала баштайт.